Киши жанында отуруп монтаждачу, режиссер жанында отуруп алып, мындай, мындай деп эле айтчу. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери, үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси, белгилүү режиссер Молдосейит Мамбетакунов ОшМУнун кино академиясында билим алып жаткан студенттер менен жолукту. Мында режиссер Мамбетакунов студенттерге өз тажрыйбасы менен бөлүшүп, кино, ТВ операторлук жаатында мастер класстарды өттү. Мен ойлогондон дагы артык болду. Биринчиден, ушул академияда окуган балдардын жүздөрү, көздөрү күйүп турганын көрүп, жүрөктөрү күйүп турганын көрүп, жан дүйнөсү ошол профессияга ыктап атканын көрүп, мен аябай кубандым. Анан ушундай таланттуу жаштарга бул университетте дагы жакшы шарт түзүлүп атканын көрүп, дагы бир жолу кубандым. Себеби камералары бар экен, монтажный столдор бар экен, өтүлчү сабактардын программасы аябай сонун болуп түзүлүптүр. Балдарга кино дүйнөсүндөгү, телевидение дүйнөсүндөгү режиссерлук, актердук өнөрлөрдүн баалуулугун дагы бир жолу баса белгилеп, мынау жаңы талпынып аткан жаштарга, студенттерге өтө таасирлүү мастер класс өттү. Кино академияда студенттерди шыктандыруу, кесипкөй адистерди даярдоо максатында Өзбекстан, Казакстан жана Орусиядан белгилүү инсандар менен жолугушуулар ай сайын өткөрүлүп турат. Буга чейин дагы көптөгөн мастер класстар өтүлөт. Ошол Өзбекстандан келген режиссерлор келип дагы былтыр мастер класс өтүшкөн. Андан сырткары Ош мамлекеттик университетинин ректораты тарабынан чакырылган Бүбүсара Бейшеналиеванын мугалимдери дагы келип мастер класс өтүп, дагы бир агай келип биздин аккредитациялык ишке, анын документацияларына жардам беришкен. Биз эки тараптуу ошол борбор менен кызматташып турабыз да. О передовиках производства.